Ассаламу алейкум! Элибизде эзелтен айтылып келген айтылуу сынчы аталарыбыз Санчы Сынчы, Арстанбек, Мойтаке, Сартаке, Калыбул оолуялардын берген сындары эл арасында ооздон оозго өтүп келет. Ошолордун арасынан бүгүн Калыгул оолуя сынчы атабыз жөнүндө кеп кылабыз. Сынчы Калыгул. Бул сынчынын оолуялык сыйкыры кара кучкач деген куш болгон экен. Сынчынын оолуялык сыры жөнүндөгү сөздөрдү мурдагы видеороликтерибизде сөз кылып өттүк. Анда эмесе темабызга кайталы. Калыгул Ормон хандын убагында чыккан. Бир жолу Ормон, Жантай, Шатан, Калыгул болуп төртөө тоодо бастырып келе жатып, суунун боюна түшүп, ат чалдырып азыктанып отурушат да, Калыгулдун сынчылыгын, сөзүнүн кереметин угалы, көз ачыктыгын көрөлү деп акылдашышат. Каке, сүйлөй отур, кандай доор, кандай заман болот, бул үчөөбүздөн кандай тукумдар чыгат деп сөздү Ормон баштап калат. Анда Калыгул: «Ормон, сөз баштадың, замандын жайын айтайын», – дейт. Бөрү доор болор, сааганың сары бээ болор, ичкениң сары суу болор. Итке куйсаң, ит ичпес, бирок ошол сары сууга киши таарынар. Андан кийин түлкү доор болор. Алдыңкы кичи балаң өзүңдү алдар, уят кетер, сый кетер, убада кетер, этек жеңи жок кийим чыгар, атасынан баласы кыйын чыгар, деп Калыгул сөзүн улантат. Уя, уя, уялар, кыргыек талга уялар, такыясын колго алып, кыз жигитти кубалар. Узун чөптү ооруп чыгар, ичим деген кыйноо чыгар, азап менен ажалга бөтөлкө деген себеп чыгар. Өлүм оңой болор, узатуусу тоодой болор. Ойдогу ташты тоого тартар, тоодогу ташты ойго тартар. Улууну урматтоо, кичүүнү зыйнаттоо жана ыймандуулук азаяр. Жашың өтсө арманда, сөзүң жакпас карыганда. Кишинин көбү бейажал өлөр, өтүгүн майрык баскан кишиден көрөр, дейт. Калыгул бир аз тынгандан кийин сурагандардын хандан тукум чыгаарын айткан экен. Ормон, сенин тукумуңдун аягы уста болоор, деген. Кийин чын эле Ормондун тогуз уулунан кылыч жасаган уста чыккан. Шатанды карап айткан экен: «Сенин тукумуңдун аягы чыр ууру болор. Аласалуу болсоң, чыр менен алып, береселүү болсоң, бербессиң. Ошентип тукумуң чыр келер». Айткандай, Шатандын тукуму Калыгул сынчы айткандай болду. Кийин Калыгул сынчы Жантайды айткан экен: «Сен сүйлөгөндө дайым эки ийниңди карап сүйлөйсүң. Сенден ошол арышың жерди сурагыдай бир тукум чыгат». Кийин айткандай, Жантайдан Шабдан баатыр чыккан. Отургандар: «А Калыгул, өзүңдөн кандайлар чыгат?» – деп сурап калышат. «Биздин Надырбектин өз тукумунан экөөнө жетпес, бирөөнөн кетпес хан болор», – деген экен сынчы. Ушундай. Бул маалыматтар «Кыргыздар» деген тарыхый китептин төртүнчү томунан алынды. Айта кетчү нерсе, менин ар бир чыгарган маалыматым ар кимден укканымды эмес, тарыхый китептерден алып чыгарабыз. Тарых талашсыз болбойт экен. Ар бир булакта ар башкачараак болуп берилиши мүмкүн экен. Бирок сиздин билгениңиз эле дайым туура болуп калбайт. Балким, мен айткан тарых туурараак болор, балким, сиз айткан тарых туурараак болор. Бул сөздөр мага комментарий менен кайрылгандарга жооп болду деп ойлойм. Болгону колдон келишинче өзүм сыяктуу өтө чоң тарыхчы эмес мекендештерибиз менен маалыматтарды бөлүшсөк, улуу залкар ата бабаларыбыз жөнүндө эскерип, унутулбай эсибизде калса жана алардан, тарыхтан өрнөк алып, келечегибизди курсак жакшы болор деген эле жакшы ой.